Бул Талас областынын Куугандай аймагы. Мында 10 күндөн бери иш кызы жүрүп жатат. Жолчулар айылдын негизги жолун толук кандуу асфальттап бүтүрүүгө даярдык көрүшүүдө. Былтыр элеттин 1 чакырым жолу салынган. Жолдордун асфальтталышына жергиликтүүлөр разы. Бул илгери бир сайыс маалында асфальтталган бойдон асфальтталган эмес. Президенттин бул эмеси аябай жакшы. Чүнтүү элге карап турган, элдин үнүн угуп турган аябай жакшы эмеспи? Жакшы да. Kanca yıldan beri şu asfaltke jetpey jürgönbüz. Uş yerden balaçakabız balçık geçip, uş yerden götörü ötküşü atkan gündör boldu. Bu kaçan bütöt boldu kendigemiz. Kuday buyur buna bütöy yastap kaldı. Razıbız. Uş ayıl hükmet, rahmat. Ayıl turgundarı uçurunda bul joldun paydasın jakşı ele görüşkün. Birok sayız ubağında salıngan jol eskirip, jaraksız bolu baştagan. Mundan ulam asfalt togu hareketler görülüp, bıyıl ayıldagı 600 metr joldu oŋdoo işi kolga alıngan. Munun içinde avariyalık abaldagı köpürönü dagı oŋdoo karalgan. Kolduğu mamleket tarafından bol otat, transport ministerliği tarafından az iş jürgüzülü otat, jolçularız, jakşı işte bir açat. Joluz eki tarafından asfalt bütüp gelip kalgan, ortada uşul köpürögü karap kaltırgamız. Кудай бирсе мына быйылкы жылы бүтүп иш пайдаланууга берилген жатат жолубуз. Биз өзүбүз мына контролдоп ишти алдан үстүндө жүрүп атабыз, иш алда жакшы жүрүп атат. Жолчулар азыр асфальт төшөгү чейинки жумуштарды жасашууда. Техникалар жана күйүүчү май жетиштүү. Ишти сапаттуу кылып бүтүрүүгө тапшырма берилип, көзөмөл күчөтүлгөн. Бул коммунизм чөңөр луговой жол деп мамлекеттик жолго карайт. Маршруткаларыбыз да ушул жол менен каттайт, таксилерибиз да. Негизинен алганда жалпы элдин пайдаланган жолу. Кудай бирсе мына иштен чыгып калган жолдорубуз азыркы күнү толугу менен асфальт болуп берилүү жагына жакындап калды. Бүтсө элибиз кубанычта болот го деген үмүттөбүз. Жыйынтыгында Кууганды айыл аймагынын негизги жолу башынан этегине чейин асфальт болуп калат. Белгилей кетсек, быйыл Талас областы боюнча 37 чакырым жолго асфальт төшөө мерчемделген. Нурсултан Курманбеков, Кайнар Ормонов, ЛТР, Талас облусу.